Ассалам алейкум, кадырман кыргызстандыктар, урматтуу жардагерлер! Шу сатылат башында эле. Жашы канча болду? Жаныбар. Жүргөндөрүн караң. Иш башында биринчи башым болду го бул. Жашы кандай экен, ака, бунун? Жаңасы. Мүчөлөрү жакшы го, а? Мүчөлөрү дадил, булчуңдуу жаныбар. Кабак каштары дагы жакшы. Канча деп атасың эми муну? 150 эле деп атам. 150. Телефон айтып бериң да башында эле. 78 менен. 0778. 52 52 76. 52 52 76. Мына, туугандар. Азыр ат базарга дагы кирип тартабыз азыр. Оп, ака, тынч болуң. Мал базарды баштайын азыр. Өтүп барам, а? Ишиңе ийгилик. Оп, рахмат, ака. Ушундай, туугандар. Күнгө суббота. 19 болду, число 19 экен билип туруп, баары бир карап, кайра айтпасаң, комментарий жаза берип, числону билбейсиңби деп. Андыктан биринчи сан уйлар, кийин аттар, кийин койлор, кол тийсе. Эртең мененки саат 6, туугандар. 6га 5 мүнөт калып тур. Пока соодагерлер дагы келе элек. Соодагерлер дагы келе элек. Күн чыгып, күн базардын шаблары чыгып, неме болуп кеткиче. Тарс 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 тартып үлгүрүп калайлы. Биринчи пачин 55 миң болду. 55 миң. Этке багып койду да муну. 55 миң. Биякта дагы соода болду, биякта кызыл ат. Биринен өткөн бири кызыл ат. Ака, канча бердиңиз эле? Акам пешенеси тиришип калыптыр, майли, кийинкиси бара берели. Пешене тирешеп турат эртең менде. Өкө, мен сага барып санап аткан жокмун, мен сага пул берем дейт. 83кө чыкты мына. Туугандар. 83 миң болуп кетти. Кургач мына. 5 күндүк, ака. 5 күндүк. Канча, ака? Бул дит канча точкасы? Точкасы 90. 90га жакындап калабы? 95 үстү экен да. Дит. Канча деп атасыз? Пока мал жакшы кирилик. Ака, канча бердиңиз, ака? Соода дагы жок экен. 63 бердиңиз ушунга? 63 миң. Жаңы асма. Эркек турпогу. 63 миң берди. Сол аяктап калыптыр. Сол аяктап калыптыр. 65терге барып бүтүп калса керек азыр. Дагы 1-2 күн менен бүтүп калса керек. Мына жакта дагы соода кызып кетти азыр. Соода бүтсө тартабыз. Эмне болду, эмне жок, кайсы канчага болду. Муну да уйдун күчү турат мунда. Турганын көрбөйбүз жаныбардын. Aa, канча калдыңыз эми аны? 65 болду. 65 болду. Ургач жаныбасы? Ургач. Мына ургач. 65 болду ушул туугандар. Биринчи болосуз. 65 миң. Палван, эмне болду? Кайсы канча болду? Мына канча кылды эле? 80. 83, 85 деп сурап атканбы, э? Ана 70 бердиби? 69. 69 бердиби? Бул жалгыз да өзү? 69 берди мына. 85 деп атты эле. Жалгыз. Боз беле бул палван? Боз сыр экен билбейбиз. Бирок сөөктүү. Жаныбар бойлуу. Торпок болсо дадилин бере тургандай да. 69 миң бериптир. Болду. Мынага канча берди мынага? Буга берилек, э? Мынагачы, досум, канча бердиң эле? 63 000, э? Тиш басып алган бул дагы. 60 000. Баласы эркек экен мунун. Бул өзү тиш басып калган, желини бер эле, жанагы желини. Торпоктун оозуна батпай калды жанагы. 60 миңге пока, бирок сатылган жок. Мына торпок чоңойсо, өзү 60 000 болот деп турат. Чоң апам соодан дарылга деген жакшы. Баягы биринчи тарткан уйга соода кызып кетти азыр. Акыры канча болду, ака, ошондо? Акыры канча болду? 85. 85 болду. 85 болду акыры. 85 000 болду акыры. Коля. Торпок ургач эле? Торпок ургач. Торпок ургач. 5 күн. 5 күндүк торпок ургач өчү. Базарда иштейбиз. Билген үчүн. Ошону издеп көрөлү, жетелейбиз. 84 000 болду азыр. Ушу галада. Гала күчтүү болду адам. 85-те. 85 болсо сатам дейт, 84 000 болду. Сатылды эсептейм. Торпок дарыл экен, жандарым торпогу. 85 болсо берем дейт. 84 болду. Тиш басып калган уйда. Тиш басып калган уй. Бол, сатылды, туугандар. 84 500 болду. 84 500 сатылды. 84 500-гө кетти. Дагы каерде эмне болду? Каерде гала болду? Гала кызып кетти мына жерде. Моторпогу. Мына уй өзү. 67,5. 67,5 болду ургач торпогу менен. 67,5 болду. Бул журналист ушундай тарта берет, тарта берет. 67,5. Гала күчөп кетти мынау. Этке уже саамалдар жок, нар жакта калды саамалдар. Саамалдар нар жакта калды. Нер только этке деген уйлар. Семиз уйлар. Кайсы канча болду, ака? Кайсы канча болду? Мынау. Мынау болду. Канчага сатсаң сатам, мен ыраазы. Албадым, ака. Бар бар, ака, деген. Албадым, ака. 70-ке берсең деле албадым. Не кылсаңыз деле албадым. Төрт болсо. Чувака. Бол. Канча бердиң сого? 74 болду. 74. 74-кө кетти ушу, туугандар. Азыркы этке. Канча? 800. Жаныбарлардын келгенин кара мына. Мына семиргендик, туугандар. Мощный багып турат булар. Четкий багып коюптур. Мынаңа 71,5. 71,5. 71,5-га пока сатылган жок. 205 000 болду. Мына менен наркы. Токол. 205 000 болуш экөө. 102 500. Мына күчтүүлөр 150 000ден кеми бар болду. 150 000ден кеми бар болду булардын. Өзү дайын багып койдур, бирок элдин баары карап отур. Өтө күчтүү багылып тур деп. 150 000ден кеми бар болду.